2023 жылы Жалал-Абад шаарын Кыргызстандагы экинчи экономикалык борборго айлантуу үчүн атайын план бекитилген. Мунун алкагында 2 миллиард сом акча каражатын бөлгөнбүз. Президент Садыр Жапаров сөз кылган ири суммадагы каражат Жалал-Абад облусуна былтыр бөлүнүп берилген. Эңириде аны аймактагы социалдык инфраструктураны жакшыртууга багыттоо тапшырмасы коюлган эле. Эми мына ошол бөлүнгөн каражаттарга аткарылган иштер четинен элди кубандыра баштады. Мамлекет халктын саламаттыгын башкы орунга коюп жатканынын далили катары жер жерлерде жаңы ооруканалардын эшигин ачып жатканы. Бул ирет Жалал-Абад шаарындагы облустук клиникалык оорукананын жаңы курулган имараты пайдаланууга берилди. Мамлекет элдин ден соолугуна кам көрүү багытында биринчи кезекте алдын алуу иштерине көңүл бурууга жана мына ушундай заманбап медициналык имараттарды курууга милдеттүү. Бул жайда 28 орун бөйрөгүнөн жабыркагандар үчүн 42 орун неврология, 35 орун терапия бөлүмүнө каралып, жалпысы 105 орунду имарат курулуп дайын болду. Бейтапкана 3 кабаттан туруп 100 орунга ылайыкталган. Анда терапия, неврология жана жасалма бөйрөк бөлүмдөрү жайгашкан. Жалпы 435 керебет менен жабдылган. Негизинен бул жерге 3 бөлүм кирет. Бул терапия, неврология жана искусственная почка, жасалма бөйрөк деп коебуз, неврология бөлүмү. Булар 3 бөлүмдөн буга чейин 1950-жылы менен 60-жылдын ортосундагы имараттарда жайгашкан болчу. Азыр эми оорулар үчүн иштеген сотрудничество аябай жакшы ыңгайлуу шарт түзүлдү. Ооруканада заманбап жабдуулар орнотулган. Эңириде бейтаптардын ыңгайлуулугуна көңүл бурулуп, алар үчүн кенен бөлмөлөр, ашканалар каралган. Мындан сырткары гемодиализ үчүн орнотулган атайын жабдуулар дагы бар. Шаарда дагы бир жаңы медицина имараты пайдаланууга берилди. Ал кургак учукка каршы күрөшүүгө багытталган борбор. Кургак учукка каршы оорукананын жаңы имараты 96 орунга ылайыкталган. Анда бейтаптардын ыңгайлуулугу үчүн бардык зарыл шарттары бар палаталар, медициналык жабдуулар, анын ичинде заманбап санариптик рентген аппараты да орнотулду. Белгилей кетели, жогоруда сөз болгон эки жаңы медицина имараты Жалал-Абад шаарын өнүктүрүүгө багытталган 2 миллиард сомдун эсебинен каржыланды. А жалпысынан соңку жылдары өлкө боюнча калк саламаттыгы үчүн көрүлгөн аракеттерди президент Садыры Жапаров өз сөзүндө белгилеп өттү. Биз 2022 жылы медицина тармагына 207 атайын жабдык алганбыз. 2218 тез жардам, 117 санитардык унаа, жалпы жонунан 335 автоунаа сатып алганбыз. Ал эми 2023 жылы болсо медициналык 30 объектиде курулуш иштери жүргүзүлдү. Булар облустук ооруканалар жаңырды, перинаталдык борборлорго 222 миллион сом акча каражаты бөлүнүп, курулушу башталды. Жалал-Абадта дагы бир жакшы саамалык бар. Ал көп кабаттуу ипотекалык үйлөрдүн курулуп жатышы. Батирлердин саны 639, жалпы аянты 34500 чарчы метрди түзөт. Турак жай комплексинде балдар аянтчасы жана унаа токтотуучу жайлары да каралган. Бул турак жайлар муктаждарга жеңилдетилген пайыз менен берилет. Президент Садыр Жапаровдун жергиликтүү бийликке койгон башкы талабынын бири мына ушул. Эңириде турак жай комплексинин курулуш нормаларын сактоо жана сапаттуу материалдарды колдонуу керектигин өлкө башчы эскертти. Аймакта окуучулар үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүп, келечегине кам көрүү аракети дагы күч. Жалал-Абадка жасаган жумушчу сапарында президент Садыр Жапаров номер 18-чи Манас Миң мектебинин жаңы имаратынын ачылышы аземине катышты. Айыл тургундары дегидеп күткөн заманбап типтүү мектепти пайдаланууга берүү
алдында турабыз. Типтүү мектеп дегенибизде бул билим уясы заманбап предметтик, лабораториялык класстар жана жаңы компьютерлер менен камсыз болгон. Ошондой эле эжей агайларга ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Окуучулар үчүн жакшынакай спортзал жана ашкана дагы курулган. Мектеп 2 кабаттан турат. 275 окуучуга ылайыкташкан. Ичиндеги шартына токтоло турган болсок, мугалим менен окуучулардын купулуна толо тургандай курулган. Биз аябай кубанычтабыз, толкундантабыз. Ушу биздин мектебибизди ачып бараткан адамдар, президент Садыр Жапаровго рахмат. Бул мектеп бул күнү ачылыш аземи жасалган жалгыз жаңы окуу жайы эмес. Өлкө башчы мындан сырткары 375 орундуу номер 21, 275 орундуу номер 46 жана 225 орундуу номер 109 мектепти онлайн ачып берди. Албетте бул мектептерден дагы биздин балдарыбыз сапаттуу билим алып, Кыргызстандын чыныгы мекенчил атуулдары чыгат деп көптөнгөн көп үмүт артам мен. Себеби кайсы гана өнүккөн өлкөнү албайлы билим менен укмуштуудай бийиктиктерди багындырып келе жатышат. Ошондуктан мен биздин билимдүү жаштарыбыз, мамлекетибиздин келечеги, улутубуздун уңгусу, өлкөбүздүн байлыгы деп баса белгилеп айтаар элем. Ал эми бул мектеп болсо IT тармагын өнүктүрүүгө багытталган. Борбору балдарга да, чоңдорго да программалоону үйрөтөт. Жыл сайын IT мектепте 10 орун шаардык мэриянын комиссиясы тарабынан тандалып алынган 7 жаштан жогоркуларга бекер берилет. Долбор IT Run компаниясы тарабынан мамлекеттик жана Жалабат шаарынын мэриясынын колдоосу менен ишке ашырылды. Мамлекет Жалабат шаарынын мэриясынын атынан жер берип, имаратты курган. Ова, кыска мөөнөттүн ичинде эле Жалабатта мына ушундай иштер жасалууда. Эң башкысы, элдин социалдык маселеси жөнгө салынып жатат. Ага кошумча аймак экономикалык маанилүү борборго айланып бара жатат. Айталуу ушул тапта майлуу суу лампа заводу 1 миллиард сомго, Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коому 410 миллион АКШ долларына модернизациялануда. Бул жылы түндүк-түштүк альтернативдик автожолунун ачылышы күтүлүүдө. Камбарата 1 гэсинин курулушунун 2-чи этабын баштоо аракети да көрүлүп жатат. Салават Эркетаева, Жакшыл Исаков, ЛТР, Жумасиреп.